Грек-рим күрешінің балбаны Атабек Азизбеков Токиодағы жайқы Олимп ойындарында Қырғызстанның құрама командасының капитаны болды. Бұл туралы Ұлттық Олимпиада комитеті хабарлады. Ел аралық таймашта Азизбеков 87 килограммға чейінгі салмақтағы балбандарменен күрешіп, жайқы Олимпиадаға 17 қырғызстандық спортшы жолдама алған. Ел аралық беттешке Айсулу Тыныбекова, Айперим Медетқызы, Мейрим Жұманазарова, Атабек Азизбеков, Жоламан Шаршымбеков, Ақжол Махмудов, Узур Жусупбеков, Эрназар Ахматалиев, Владимир Золоев, Дарья Маслова, Юлия Андреева, Мария Карабицкая, Роман Петров, Бахтөлөт Расылбеков, Ханыкей Куанычбекова, Денис Петрашовчина, Аял Лазеров барат. Токиодо Олимпиада 23 июльдан 8 августка чейин өтөт. Мелдештер былтыр коронавирус пандемиясынын айынан бир жылга жылган. Кыргызстанда соңку бир күндүн ичинде коронавирус дагы 1238 адамга жугуп 10 бейтап мерт болду. Ооругандардын жалпы саны 136 миңге чамалап калды. Илдет 2073 кишинин өмүрүн кыйды. Азыр бейтапканаларда 4,5 миңден көп адам жатат жана алардын 186-сынын абалы өтө оор. Акыркы бир күндө коронавирусту 50 медицина кызматкери жуктуруп алды. Бардыгы болуп оору 5732 дарыгерге жукту. Буга чейин министрлер кабинети ушул аптада Кытайдын Синофарм вакцинасынын 1,250,000 дозасы алынып келерин маалымдаган. Өткөн аптада вакцинацияны иликтеген сайт дүйнөдөгү коронавируска каршы эмдөөнүн картасын чыгарган. Анда Кыргызстан вакцина жараяны начар жүргөн өлкөлөрдүн катарына кошулуп 160-чы орунга жайгашкан. Дубайда Жебель-Али портундагы мунай сактоочу жайдын аймагында катуу жарылуу болгону айтылды. Бул тууралуу Аль-Араби Аль-Джадид гезитине таянуу менен РИА Новости жазды. Аль-Арабия телеканалы билдиргендей, окуя токтоп турган кемеде болгон. Учурда Дубайдын жарандык коргоонуу департаменти Жебель-Али портундагы кеменин бортунда контейнердин жарылуусунан чыккан өрттү өчүрүүдө деп билдирген өкмөт. Бул жолдуу маалыматтар боюнча жабыркагандар жок, бийлик өрттү көзөмөлгө алганын билдирген.